Саламатсызбы, Максат мырза, студиябызга куш келиптирсиз. Мына жогоруда өзүңүз күбө болгондой, бүгүн калкыбызды дүрбөлөңгө салган бул коронавирус жугуштуу оорусу бизден айланып өтүп кетсе экен деп жакшы эле тилек кылдык эле, арабыздан мына бизге да келип жетти. Мунун бүгүнкү коомчулукту дүрбөлөңгө салып абдан көп суроолор жаралып жатканы ошол умрага барып келген биздин жарандарыбыз. Ал орунду биздин мамлекетке алып келишти десек да болот. Бул жерде көпчүлүктү таң калтырган суроо ошол умрага кандай шарт менен барышат? Сиздер аркылуу барабы же башка фирмалар аркылуу барышабы же өздөрү эле жөн эле мындай түйүнчөгүн көтөрүп эле чыгып кете беришеби деген суроолор көп болуп жатат. Тагыраак маалымат берип койсоңуз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулилlah, вассалату вассаламу аля расулилlah, амма баъд. Биринчиден чакырганыңыздарга чоң рахмат. Сиз айткандай, мына азыр Кыргызстанда эмес, бүткүл ааламды дүрбөлөңгө салып аткан коронавирус ушул оорусу бизге Кыргызстанда дагы ушундай эми катталды. Буга биринчиден жараткан Алла Тааланын баарыбызга тагдырында анан кийин мына ушу умрага барып келгендер экен деп айтылып атпайбы? Ушул жерге бир 2-3 нерсени айта кетсем, эми бул мындай башка мамлекеттерде мисалы умрага барып келгендерден эмес, чоң эле министрлер, чоң эле адамдардын аялдары, өздөрү, балдары ооруп калып атат. Кандай өлүмдөн сактанбаган, эч ким сактана албагандай эле оорудан деле ошондой. Бул эми мисалы ал жерден ошо чаржа менен учуп келди деп атат. Кийин ага чейин андан кандай болгон? Эми мисалы самолеттор азыр умрага бүткүл дүйнөдөн барат адамдар. Бүткүл дүйнөдөн барат. Бизге караганда Казакстан менен Өзбекстан көп барат мисалы. Булар мисалы ал чаржа учуп сыртка чыктыбы, чыга элекпи, андан мурда кандай болгон деп келе турган болсок, кыскасы бул биз немеге мындай ыйык жерге барып келди, ошон үчүн бир оору жугузуп келди деген түшүнүктөн, ойдон алыс болушубуз керек да. Бул эми кандай мисалы умрага барган адам өлбөйт, же өлүп калат, башкалар өлбөй калат дегендей да. Жок, оору каерде болсо келе берет. Өлүм каерде болсо келе берет ал. Эми ушул жерде ушундай чыгып калды. Ал эми умра уюштуруу боюнча умраны Кыргызстан мусулмандар дин башкармасы мына быйыл ушуга чейин мисалы уюштурган эмес. Фирмалар уюштуруп келген. Булар ушул атайы тиешелүү органдан катталат, Минюстан жана башка ушулардан уруксаттарын алып туруп, ошол бизде бир топ фирмалар бар, ошолор алып келет өздөрү. Ал эми биздеги бүгүнкү күндө канча бир мүмкүн 4-5 миң барып келгендер. Андан деле көп болушу мүмкүн. Муфтияттан болсо бизден мынакей барды каттоолдун эмеси менен 213 киши барып келди умрага. Быйылкы жылы, муфтияттан катталып туруп. Катталып барып келди. Мына барып келген топ эң биринчиси 27 декабрда барып келген да. 27 декабрда барды эле, анан кийин 12 январда кайтып келди. Ушундай кылып туруп баардык бизде тизмелери бар. Ошо 12 январдан кийин муфтият аркылуу барган жок умрага, Жок, барышты. Акыркысы 24 февралда барып келди. 9 мартта келишти. 9 мартта келишти. Ушул топ мына бүгүнкү бизде тынчыбызды алып жаткан мына топ ошо ким аркылуу барганын айтып бере аласызбы? Муну азыр биз билбейт экенбиз. Себеп дегенде фирмалар абдан көп. Булар баардыгы ушу Минюст билет. Канча фирмага алар ошо каттоого уруксат берген. Ошолорду заниматься умра менен заниматься эткенге. Алар болсо ошолордон сураса, алар айтып берсе керек. Анан азыр мисалы тиешелүү мамлекеттин органдары өздөрү тактап атышы мүмкүн. Ким менен барган, кандай барган. Ал эми биздеги муфтияттан бул эме болгон эмес. Муфтияттан акыркы жолу качан барып келиптир, ошону айтсаңыз, коомчулук себеби. Муфтияттан акыркы жолу 24 февралда барып, андан Ош Кувейт эмеси менен 2 ажы башчы, умра башчы 22 киши барган. 24 кайтканда 9 мартта кайтышты. 9 мартта кайтышты. Жалпысынан ушуга чейин, анан биздеги акыркысы 28 февралда барыш керек эле. Биз буну отмен кылып кайтардык. Булар барбай турган. 24-үндө баргандар, ошолор 9-ында кайтып келишти да. 9 март күнү кайтып келишти. Булар акыркы сиздер менен барып келгендер, акыркы жолу умрага барып келгендер. Ошол эмне үчүн башка мамлекеттерде, мисалы үчүн Казакстанда ошо жеке фирмалар алып барат деген маселе жок экен да. Бул ар бир умрага баргандар ушул муфтият аркылуу катталып барылат экен дейт. Бизде эмне үчүн андай кенен берилген деп? Бул туура эмес маалымат уккансыздар го. Казакстанда булар фирмалар алып барылат. Фирмалар алып барат. Ажыларды дагы фирмалар алып барат. Эмелерди дагы, умраларды дагы фирмалар алып барылат.
Бизде Кыргызстанда ажылыктыгы муфтият толук өзүнө алат, вакциналары, тиешелүү мекеме межведомственный комиссиялар түзүлүп бардыгына. Ал умра болсо бизде фирманы алып барат да муфтият заниматься эткен эмес. Көптөгөн эмелердин сураныштарына карап туруп, талаптарына карап, анан быйыл умраны мейли муфтият аракет кылып көрсүн деп пилотный проект катары быйыл ошондо жумшап, болбосо миңдеген барат. Даже 10 миңден ашып барып келишет. 213 быйыл барды да. Ошол жерде мына жалпы элге кайрылып коя турган нерсе да, биринчиден бул оору адам баласынын жаман амал кылгандардын себебинен болот эже. Бул ар учур келип калышы мүмкүн, ар учур эле. Себеп дегенде бул адам баласы качан бузула баштаганда ушундай оорулар келет. Азыр бул Кыргызстанга эле келген жок, бүткүл дүйнөдө. Дүйнө жүзүндө. Себеп адамдардын пейили бузулуп, каны бузулуп, ойлору бузулуп. Эмесе Кыргызстанды карабайсызбы, ушундай бир жалаңачтык, уятсыздык болуп атса, мен кудаймын деп атса, эми жала деген ушу бири-бирине ушундай жаш балдарды мындай зомбулук менен өлтүрүп атса, ушундай кордуктар болуп атса, анан дагы биз тирүү жашап атканыбыз өзүнчө эле керемет деп ойлойм да. Ушундай бир сыноолор келип, эмне үчүн Куранда Алла Таала айтат, мындай сыноолордун келгени силер жаман иштерден кайткыла. Ошон үчүн сыноолорду берип турат. Ва наблукум бил хайри ва шарри фитнатан. Биз силерди жакшылык менен дагы сынайбыз, жамандык менен да сынайбыз деген. Ошондуктан азыр элибиз ошого тазалыкка келип, тообага келип, Алла Тааладан кечирим сураганга, өзүбүз эконом кылып жашаганга, санитарный гигиенаны сактап жашаганга, ошол эле кезде паникалап этип, деп эле коркпой, жакшынакай Алла Таалам берген ал эмени өмүрдү тактык. Же болбосо азыр карасаңыз, коронавирус менен аз өлүшү мүмкүн, бирок паника менен көп өлүп калышы мүмкүн да. Эмне үчүн? Психологически өзүнчө эле настрой. Болбосо рак оору менен андан көп. Биздеги мына ДТП менен өлгөндөр андан көп. Мисалы, алга андай эле паника жок. Рак оору менен андай эле паника жок. Инсульт, инфаркттар канча паника жок. Жөн эле ушуга эле коронавирус менен паника эле. Эмне үчүн? Бул соц тармактардан ушунча туура эмес маалыматтарды чочутуп, коркутуп, андай кылбаш керек. Ошон үчүн иши токтоо болуп, жакшынакай алып кетсе, буюрса жакшы. Туура кабыл алыш керек, Менимче бул коомчулук жугуштуу деген нерседен абдан коркуп жатышат, баягы жугуштуу биринен бирине жугат деп. Жогоруда сиз айткан өлүмдөр бул эми биз билбейбиз да кайсыл учурда Кудайдан келерин. Сиз жана айтып өттүңүз, бул нерсе Минюста катталган деп. Ушул барып келген рейс кайсы фирма аркылуу баргандыгы жөнүндө эгерде мүмкүн болсо муфтият маалымат алып берип койсоңуздар, анткени бүгүнкү күндө коомчулук эч ким фирма аркылуу барды деп айтылган жок. Бүт бардыгы эле эмне үчүн муфтият текшерген жок деп жатышат. Дагы бир кызыктуу нерсе, онунда умра жабылып атат. Ал жакта 10-да числода жаап атышат. Ал эми биздин жарандар 12-синде учуп келип атат. Ошо 10-да умра жабылгандан кийин бул жөн жерден жабылбаса керек. Мунун бир эмес шарты бар. Эмне үчүн жабышты? Мындай чоң нерсе жабылбайт эле деген кызыктар болуп, 12-синде бизде учуп келаткан ошол жарандарыбызды ошол учурда самолеттон түшүрүп эле 150 кишини бир жерге коюп, 2 жума текшерип, оору чыкса чыкты, чыкпаса үйлөрүнө жөнөтүп, ошондой бир нерсе кылганда бүгүн биздин Кыргызстанга тарабайт эле деген ойлорун айтып жатышат. Буга сиздин пикириңиз кандай? Буга мен онундан деле алдын айткан го дейм. Себеп дегенде мына умрага барабыз дегенде ошо февралдын аяктарында, марттын баштарында эле уже алар каттамын токтоткон. Баарын эле жарыя кылган, 10-нан мурда эле. Бирок умрага барып калгандарды алар акырындан чыгара беришкен. Жаңы кабыл алган эмес. Эмне границаларын жаап эле умрачылар токтотуп, анан кийин белгисиз мөөнөткө чейин жылдырылды деп, анан барып ал жака чейин барып калган бүткүл дүйнөдөн барганда, аларды эми өздөрүнүн рейстери менен акырын кете беришкен да. Анан кийин биздеги мына азыр канчасында деп атат, 12-синде деп дагы айтып атышат, 15-инде деп дагы айтып атышат. Себеп дегенде булар биздин фирма дейм да, муфтият менен барбаганын себебинен булар элге айтып коюшубуз керек, ошо эл туура түшүнсүн, булар муфтият менен барган эмес. Муфтият менен быйыл гана ошо 213 киши барып келди. Ошол бир 10 миң кишилердин тегерегинен. Бул деген өтө 1%-ин да түзбөйт, өтө аз. Мында барып келген. Алан берки кайсы фирма менен барып келди, качан барып келди, азыр тиешелүү органдар өздөрү тактап атат, фирманы тактап. Себеп ал фирмалар биздеги муфтият менен иштешпейт. Ушуну жакшы түшүнүп алышыңыздар керек да. Эл жакшы түшүнүп алыш керек. Ал фирмалар муфтияттын көзөмөлүндө эмес. Муфтият менен чогуу алар иштешпейт. Алар болсо мына кандай эле саякат, туризм фирмалары бар. Ошондой эле мисалы Минюстан тиешелүү органдар өздөрүнүн немелерин алат, туризмдердин уруксаттарын алып эле, анан ошо элчилик аркылуу алар жөнөтүп, виза алып жөнөтүп турушат, алып келип турат.
алар биз менен мисалы алар иштешип биздин көзөмөлүбүздө эмес да. Эми сиздин оюңуз боюнча ушул кооптуу нерсе чыгып жатканда, бир эле Кытайда эмес, башка жактарга да жайылып жатканда, ушул нерсени алдын ала токтотуп коюу, ошо фирмаларга эскертүү берип токтотуп коюу, бул кимдин иши эле муфтияттык болбосо? Бул бул жерден эч ким билбейт да, бул билинбейт да. Мисалы ким каяка учуп атат, Италияга учуп атабы, бирөө Кытайга учуп атабы, бирөө Кореяга учуп атабы, бирөө Саудияга учуп атабы, биз аны мисалы эмеден күтпөйсүз да. Бияктан чыгып калган, мисалы башка мамлекеттен чыккан жок, бизде мисалы ошол умрага барып келген ошо кишиден аны такташ керек, ага чейин мисалы ал чаржада менен учуп келди деп атат. Ага чыктыбы, чыкпадыбы, же болбосо ошол самолетту мисалы мындай да, бул вакуум ичинде туруп калып атпайбы? Башка жактан учуп келгендер, Европадан же Кытайдан ошо самолет менен. Себеби авиакомпаниянын самолеттору бир сайла неме боло бербейт. Алар дайым абада учуп туруш керек. Канчалык абада учуп турса, ошончолук көп акча табат. Ошондуктан башка самолеттор которуп атканда жугушу мүмкүн. Так что мына жерде азыр бүгүнкү күндө эгерде жуга турган болсо, ошол самолеттун баардыгына келсе, мисалы 3 кишиге отуруп калгандар эмне үчүн андай болгон жок. Азыр текшерип көргөндө делечи. Эми аларга биз дуа кылабыз, жараткан Алла шыпа берсин. Бирок элибизди биринчиден мындай паникага алдырбай, өзүн токтоп алып, жана ушу пайгамбарыбыздын атайы дуалары бар. Бисмиллахиллади ла ядурру ма исмихи шайун фил арди ва ла фис сама ва хуа самиун алим. 3 жолу ким окуса ага эч кандай зыян тийбейт деген. Ошол эле кезде биздин мына өкмөттүн тарабынан берилген жолдомолорду көп топтолбосун деп атат, учурашпасын деп атат, дайыма көбүрөөк самын менен колдорун жууп, антисептик антибактериальный немелерди колдонуу боюнча айтылып атат. Ошол немелерди ыктыяр кылып, аларды тандап, милдеттүү түрдө ошолорду аткарып тура турган болсо, Кудай кааласа, bunday окшогон оорулар мурда деле болгон, келген, кеткен дегендей да. Жараткан Алла Таала иншалла сактасын деп дуа кылабыз. Туура кабыл алышыбыз керек Бул ушул оору жөнүндө Куранда айтылган деген нерселер дагы айтылып жатат. Бул оору жөнүндө айтылган ушундай бир канчанчы бир кылымдарда ушундай бир аламды бир дарт каптайт, анын дарысы табылбаган деп. Ошол жерде адам баласы өзүн кандай алып жүрүш керек, эмне кылыш керек боюнча да айтылган жерлери бар дейт. Сизде кандай маалымат бар? Маселе эми мындай да, бул жерде эки нерсе бар. Биздин ишенимибиз дагы туура болсун. Ишенимибиз кандай туура? Бул ар бир жакшылык, жамандык, оору, ден соолук, өлүм, жашоо чечимин жараткан Алла берет. Бул бир. Экинчиден, ошол эле кезде ислам динибиз кош көңүл эмес. Пайгамбарыбыз атайы өзүнүн доорунда айткан, кайсы жерде эпидемия чыкса, ал жерге барбасын деген. Карантинде айткан. Ошол 14 кыл мурда эле. Жана ал жердеги адамдар сыртка чыкпасын деген баланс кылып. Жана ошол дуаларга да, руханий дуаларга дагы аракет кылсын. Ошол эле кезде дарылангыла, садака менен дарылангыла деген жерлери бар. Биз азыр элибизге айтат элек, ушул бейбечараларга көбүрөөк көңүл буруп, садакаларды берсин, түлөөлөрдү өткөрсүн. Андан кийин иншалла дуаларды кылса, жана этияттуулук, мисалы учурашуу, көп адамдар топтолгон жерлерди, ушул этияттуулуктарды эле кармай турган болсок, Кудай кааласа бул өтүп кете турган нерсе. Сиздерде бүгүн мен бул суроону буга чейин да берип келдим эле. Биз бош жүргөн адамдар өздөрүбүз аптекага барып, дарыларды алып, сактанып, балдарыбызды карап жатабыз. Ал эми жетим балдар үйүндөгү, көптөп саналган жетим балдар үйүндөгү жана карылар үйүндөгү биздин жарандарыбыз, алар кантип сактанат, кимдер жардам берет? Бул боюнча сизде маалымат барбы? Бул боюнча маалыматыбыз жок. Эми албетте биздин колубуздан келишинче жардамды берип турабыз. Аларга иншалла мамлекет бар. Мамлекет ошол жердеги жетим балдарга же болбосо ушундай инвалидтерге аларга дагы карап аткан болушу мүмкүн. Биз дагы мына мамлекеттин чечими чыккандан кийин окуучуларга, студенттерге үйлөрүнө уруксат берип, биз дагы бардык медреседеги окуучуларга дагы алар уруксат берип, азыр мына мечиттерге дагы алардын дезинфекциясын жума намазы боюнча, 5 убакыт намаз боюнча ошо бардыгынан ошо токтотуп үйүндө окусун деп атайы чечим буйруктарды чыгардык. Этияттуулугу менен ошо бардык элибизди чакырып кетет элек, биринчиден баягындай паникабат этпей, ушундай учурлардан пайдаланып, бааларды кымбат кылып, зарылчылыктан пайдаланып, андай алдырбай, ток пейил болойлу. Андан башка да мисалы канча деген оорулар бар. Толтура эле бир эле коронавирус эле ааламды мындай каптап эле, бул өлүм периштеси эмес. Мындай иншалла сакайып кетсин деп дуа кылайлы. Анан кийин дайым экинчи, бул умрага барып келиптир деп мындай кыйгын карап, андай кылбайлы. Ар бир адамдын башына келип калышы мүмкүн. Ошондуктан иншалла карап туруп, мисалы жакшы адамга дагы өлүм бар. Жаман адамга деле өлүм бар. Бул андай эмес да, мисалы бирөөгө мындай бир жерге барып келди эле, ал ооруп калды, башкалар оорубашы мүмкүн деген. Бүткүл дүйнөнү караңыз, кайсы жерде кандай таза жүрүп, кандай болуп ооруп калып атат. Ошондон улам элибиздин баарын мындай токтоого, туруктуулукка, ынтымакка жана күнөөлөрдөн тооба кылып, жаман иштерди таштап,
ушу бири-бирибизге ынтымак болгонго чакырат элем да. Биздин жарандар жакын арада хач сапарына барышмак. Ошолор качан кетишмек, эмне бүгүн чаралар көрүлүп жатат? Эгерде бул нерсе тынчыбаса кандай болот? Алар дагы ошол маалыматты алып берүүнү суранышты эле. Ошол жөнүндө айтып кетсеңиз. Өтө жакшы суроо бердиңиз. Ажылык сапарында боюнча Ажылык министрлиги Саудия падышалыгында бүгүнкү күнү ачык айкын бизге чечим айткан жок. Мисалы болбой калат же болот же токтоп калат деген жери жок. Бирок үмүтүбүз өтө чоң. Кудай кааласа алар деле айтып атат. Ажылык сапары болот. Анткени өзүңүздөргө деле маалым, бул коронавирус күн ысыгандан кийин эле мындай жок болуп токтоп калат. Ошондуктан бир 2-3 апта чыдайлы деген да сөздөр болуп атат. Ошол мезгилде булар быйыл эгерде барышса бир 5-июльдарда. Бул деген эми Саудияда ысык убакыт болот өтө эле. Ошондуктан иншалла бул мындайча айтканда мен оюмча бүгүнкү күнү атмен болбосо керек. Ал эми биздин бардык иш-чараларыбыз, уюштуруу иш-чаралары бүгүнкү күнү кадимкидей эле жүрүп жатат. Ошон үчүн элибиз дагы мындай паникалап кетпесин. Эгерде кокустан анын бетине ары кылсын, эгерде болбой калса, элдин акчасы бардыгы ошол биздеги мамлекеттик РСК банкта турат. Ал бардыгы өздөрү алып кете беришет. Булар 5-июльда ошол ажыга сапар тартышмак, же кандай орозо маалында болчу эле бул нерсе? Жок. Орозо буюрса бул 24-25 апрелдерде башталып калса, бул майдын аяктарында орозо бүтөт да. Андан кийин июнь келет, июндан кийин июль келет. Июльдөн анан былтыр 15-inde биринчи рейс болгон. Быйыл мүмкүн ошо 10 күн аркага тартылганда 5-inde рейс болуп калыш керек эле да. Мындан келди ошол ажы сапарына барчулар бүгүнкү күндө эч кандай мындай бир коопсуздукту ойлобой эле, эч нерсени ойлобостон тынч эле отуруп турса керек. Биздин ушул эфир аркылуу бүгүнкү күндө ошол чындыгында сиз мындай тынч бололу, сабырдуу бололу, ток пейлүү бололу деп айтып жатасыз. Эмнегедир мына дүйнөдө болуп жаткан окуядан кабардар болгон биздин элибиз бир аз бир кабатыр болуп жатышат. Анткени баары эле өзүнүн ден соолугун ойлойт, бала чакасын ойлойт дегендей. Мына жаңы эле өлкө башчысы кайрылуу жасады элге дагы. Сиз дагы ушу биздин эфир аркылуу бир аятпы, дуабы кандай болуп окулат ошол элибизге, ошону бир айтып кетпейсизби элге деген? Эл журтубузга бир ден соолук каалап. Өтө жакшы. Жакында биздин бир өтө улуу адамдардын бири, чоң шейхтердин бири пайгамбарыбыз түш көргөн экен. Пайгамбарыбыздан ушундай деп неме кылып, талкин деп коебуз, илхам келип, Фатиха сүрөсүн 3 жолу окуп, Ихлас сүрөсүн 3 жолу окуп, Хасбуналлаху ва ни'мал вакил деген ушундай бар. Ушуну 313 жолу окуса, Кудай кааласа ушундай жаман оорулардан, азларынын бардыгынан сак болот деп. Албетте шариятыбызда бул худжат эмес, Куран хадиске окшош. Бирок ушуну бир кылсак, Кудай пайдасы бардыгына тиет да. Азыр ошол бир эки ишти кылышыбыз керек, эки жактан. Биздин диний, руханий жактан да иштерди кылышыбыз керек. Экинчиси мына биздики материалдык мамлекетибиздин атайы саламаттык сактоо министрлигинен жолдомолорду, өкмөтүбүздүн тарабынан жолдомолорду ошолордун баарына толук колдонушубуз керек. Карманышыбыз керек, баш ийишибиз керек. Ошондо тартип сактап, булар эмне деди? Той тамаша боюнча мындай деп атабы? Тазалык боюнча, санитарный гигиена боюнча мындай деп атабы? Ошолордун баардыгын аткарышыбыз керек. Ошол эле кезде дагы өзүбүз баягы руханий жактан жараткандан кечирим сурап, мүмкүн бизден ушундай туура эмес иштер болду. Мындай ызычуу тополон кылып, мына эми азыр кадырды билип атабыз кандай нерсенин. Ошон үчүн бул дагы бир жагынан будан көп сабак бар экен да. Азыр көп эле ата-эне үй бүлөсү менен таптакыр болбой калган эле. Азыр эми үй бүлөсү менен болуп, балдарга боорукерлик, балдарга көңүл бурулуп, бул жактан калды. Биз азыр баарыбыз өзүбүз эстеп, ушинтип границалар жабылып калса, эртең өзүбүз путубузга турушубуз керек экен. Өзүбүздү өзүбүз багышыбыз керек экен. Бир жакка карап отура бербей, биздин бардык өзүбүздүн керек жарак нерсебиз өзүбүздөн чыгыш керек экен деп, адамдарда жакшы ой пикир пайда болуп калды. Исрапкерчилик тиякпы, санитардык деп мынакей, таптакыр кол жуулбаган жерде кол жуулуп атат. Ажатканалардан бери тазаланып, бардык мына антибактериальный нерселер, самын-памын бардыгы коюлуп атат. Будан Кудай кааласа бир ушунда дагы бир жамандыкты бардыгы эле жамандык боло бербейт, жамандыктын ичинде да жакшылык болот дегендей, ушунда бир пайдасы чыгат деген пайда жагына жоруйлу да. Пайгамбарыбыз айткан, мени таң калтырган бул мындай жакшылыкка жоруу деген да. Арабтарда ушундай сөз бар, жылан чакса сакайды деп жорушат эле. Сынса бүтөлдү деп жорушат эле. Не dedi? Ошондуктан кыргыз элде дагы дайыма ушул жаман нерсе болуп атса дагы, жамандыкты көрүп атса дагы жакшылыкка жоруп коет эле да. Ошондой жакшы сөз менен жакшыга жоруп, бири-бирибиздин көңүлүбүздү көтөрүп, анан соц тармактарда ар бир ушакка ишене бербейличи. Эң негизги ушул жөндөн жөн эле паникалап этирип, мына ун түгөнөт экен, анан мындай каптап алат экен, мындай жашоо түгөнгөндөй эле. Жок.
биз баарыбыз токчулук Кудай кааласа ырыскыбыз кең, жакшы жашап атабыз, сабырдуулук кылып эле ушундай жаман күнөөлөрдөн сактансак, буюрса буну жеңип өтүп кетет бул баардыгы эле. Дагы бир жакшы жери элдер бүгүн деген ошол мурункудай тамак ашты ысырапкор кылбай, аны дагы бир экономдоп, сарамжалдуу кылып, эртең күн кандай болот деген бир өздөрүнү сарамжалдуулукка үйрөткөн нерсеге да барып жатышат. Сөзүңүзгө чоң рахмат. Мен ойлойм бүгүн бизди эфирде көргөн биздин жарандарыбыз бир топ өздөрүн сабырдуулукка, тынчтыкка үйрөнүп, ошол нерсени тартипти сактап, канчалык биз тартипти сактасак, ошончолук бул жугулган оору жана жаман нерселер аз болот экен. Ошол тартипти сакташат коомчулук деген ойдобуз. Маегиңизге чоң рахмат. Рахмат.